5 каналдын түз эфиринде учурда программасынын кечки чыгарылышы. Аны мен Каныкей Бозгонов алып барам. Саламатсызбы? Бүгүн өлкө башчысы Садыр Жапаров 11 апрелде бүткүл элдик добуш берүүдө кабыл алынган жаңы конституцияга кол койду. Баш мыйзамга кол коюу жана конституция күнүнө арналган иш-чара бүгүн Аларча мамлекеттик резиденциясында өттү. Дагы ушул жаңы конституциянын дегерегинде сүйлөшөлү деп студиябызга мейман чакырдык. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Алмамбет Матубраимов. Саламатсызбы агай, кош келдиңиз. Саламатсыздар. Алгач майрамыңыз менен куттуктайбыз сизди дагы. Жаңы баш мыйзамды кабыл алдык. Буга чейин эле ушул конституциялык реформа жөнүндө сөз болгондо эле эл бир жаңы нерседен үмүт кылгандай болду эле да, ушу жаңы бийликтин келиши менен. Ушул баш мыйзамды кабыл алуу менен жаңыланууга бир багыт алдык деп айтсак болобу? Мен телекөрүүчүлөрдө айтып кетти элем, ушул майрамыңар менен конституциялык деп. Бул өзүнчө бүгүнкү күн өзүнчө бир жакшы шайкештик кылды десек болот. Жаңы келген президент себеп дегенде 1993 жылы 5 майда биринчи биздин туңгуч конституциябыз кабыл алынган. Ошол күнгө иреттүү кылып, азыр мактап келишкен, жактап келишкен конституцияны дагы кабыл алдык. Ошол 5 күнү кол коюлуп, кабыл алды дегенде эки мыйзам бирдей шашкеш келип, ошол бойдо мурункулардай болуп, кайсы башка күндөр жылдары кабыл алса дагы конституция өзгөртпөстөн 5 майда калтырып, муну кылгандагы бир ыраттуу жашан десем жаңылбайм деген ойдомун. Эми бул жерде айтып келгенде, баардыгын айтканда, конституция десе эле бизде конституция жазат дей беребиз. Азыркыга чейин талаш тартыштар болуп келатат. Мен атайын Эркин Тоо газетасына ала келдим. Жаңылбастан ушул конституциянын кандай болуп жарыяланган боюнча кемчиликтерин, мүчүлүштүктөрүн кабыл алгандагы нерсени айтып кетүү жөнүндө. Өзү биздеги көп, бул конституцияны кабылдауда көп кемчиликтер кеткен. Эми бул азыр өткөн кездеги канткенде дагы 3-чү жолку биздеги мен ойлойт элем төңкөрүш эле деп. Мына төңкөрүштөн кийинки болуп азыр келаткан биринчи өзүнчө конституцияны жазабыз, кыргыз тилинде жазабыз деген чоң шерденүү, аракеттенүү болду. Бирок тилекке каршы мен ойлоймун, конституцияны канткенде дагы ушул билгендер, мыкты тажрыйбасы барлар, дасыккан кишилер катышканда жакшы болмок. Бизде эми конституциялык кеңешмеге жүктөп атат. Конституциялык кеңешме болсо, жогорку кеңешке жүктөп атканын көрүп туруп атабыз. Эки жактан тең айтып атат. Ким кабыл алынган, ким сунуштаган конституция деген көп маселелер көтөрүлдү. Бирок кандай болсо дагы сунушталган конституция элге ылайык чыгып калды. Бул жердеги эң негизги принцип бизде айтып келгенде, биринчи айтып келгенде, ушул элдерден сураганда өзүнчө жогорку кеңештин президенттик шайлоо коюп атканда, шайлоо боюнча коюп атканда, ушул элдин үмүтүн, кандай болсо, элдин түзүлүшүн, элдин ушу суроосун канааттана алып, кандай түзүлүш парламенттик, президенттик шайлоого дегенде эл президенттик шайлоону жактырды. Ошондуктан бул конституция ошол негизинде жазылды президенттик деп. Бул жерде айтканда бүт бардыгы айтып атат. Президенттин өтө эле укмуш супер полномочиясы болуп кетти, ыйгарым укуктар болуп кетти деген. Өтө өзгөргөндө эле ыйгарым укуктары жок бул жердеги президент. Эки баштуу аткаруу бийлигин бир баштуу кылып койдук. Бул жакшы нерсе. Эми бул жерде айтканда, чынын айтканда конституцияны дүйнөдөгү бүт тажрыйба боюнча, тарыхтын тастыктаган документтер боюнча, негиздери боюнча конституцияны 1-2-3 гана киши жазат. А калгандары жактырып, ошону талкуулап туруп, элге сунуштайт, эл кабыл алат. Кошумча алымча сөзсүз кириш керек бул жерден. Ошондуктан бул жердеги конституция кызык болуп калды. 80ден ашык депутаттын колу менен топтолгон конституция иштелип чыккан, сунушталды. Бул конституциялык кеңешме деген коомдук уюм. Коомдук уюмду түзгөндө дагы бул жерден кичине кемчиликтер кетти дейбиз. Ал кезде президенттин мыйзам чыгаруу укугу жок болчу. Ошондуктан бул жердеги конституциялык кеңешме өткөн кездеги кыйынчылык болуп турган кезде, социалдык, саясий, экономикалык кыйынчылык болуп турган кезде, мүмкүн бул дагы кичине болсо дагы элдин демин түшүрүп, элдин ишенимин кичине алып келе тургандай конституциялык кеңешме болду. Бирок тилекке каршы конституциялык кеңешмеге киргендерди ким тактаганын билбейбиз. Такталбай ошончо доктор, ошончалык юридика алымда докторлор бар деп калды. Докторлордун жазганын баардыгын эгер алар тажрыйбалык түрдө, практикалык түрдө шайкеш кылып иштебесе, бул жерден иштеп чыгуу, сунуштоо өтө кыйын нерсе. Ошондуктан бул жердеги айтып кеткендей, Бекбосун Бөрбашев айткандай, эң негизги нерсе көрсөтүлгөндө, ошол жүргөн конституцияда, конституциялык кеңешме түзгөндө жазылып калган. Негизги принциптер өзгөрбөсүн, толуктоолор, кошумчалар, алымчалар киргизилсе деген нерседе бул конституция кабыл алып калды.
Ошондуктан конституциялык кеңешпе чын эле айтканда алар сунуш гана кыла алмак өзгөртүүлөрдү, өзгөртүү менен толуктоолордун баардыгын биздин конституцияга ылайык, мурунку конституцияга дагы, азыр кабыл алынган конституцияга дагы жогорку кеңеш гана ынандырып, андан кийин чыгарууга толук укугу бар. Мыйзам чыгаруу демилгеси менен. А конституциялык кеңешмеге мыйзам чыгаруу демилгеси жок. Бизде айткан экен 10 000 кишиден конституциялык өзгөртүү же 300 000 кишиден турган, же президенттик же жогорку кеңеш гана, жогорку кеңеш менен 300 000 гана киши конституцияга өзгөртүүлөрдү, толуктоолорду киргизгенге акысы бар. Укугу бар деп айтат элем. Ошондуктан бул жердеги айтып кеткен нерселердин баардыгында мен айтат элем, мына конституцияны карап отуруп азыркы биздин элибизде чынын айтканда бүт эле карапайым эл эмес, ал тургай интеллигенция, ошол жерде конституциялык кеңешме жогорку кеңештен көп айтып атат. Окуган жок элем, катыштым эле, көп катышпай, өзүм кызыкчылыгы бар, өзүм билген гана статьяларга катыштым, ошолор жөнүндө өзгөртүүлөрдү, толуктоолорду сунуштадым деп. Мен дагы ал конституциялык кеңешме кирген эмесмин, бирок 2 жолу барып өзүмдүн сунуштарымды түзөнтүр жөнүндө, өзүмдүн сунуштаган конституциямды сунуштап, ошол конституциянын өнүгүү концепциясы кандай болот мамлекеттүүлүк дегени менен, аныктамасы менен, жөндөмөсү менен сунуштагам. Бирок тилекке каршы ал жердегилердин көбү кабыл алган жок. Айтылган нерселерден 3-4 гана маселе мындай киришти десем болот. Агай, ушул жаңы баш мыйзамдын артыкчылыгы эмнеде деп ойлойсуз? Эми артыкчылыгы бул жердеги жакшы артыкчылыктары бар. Бул жерде айтып атат, президенттин өтө эле супер ыйгарым укуктор болуп кеткенде жок бул жердеги. Чынын айтканда бул жердеги эң негизги маселе президенттин укуктары бар. Бул аткаруу бийлигинде өткөн кезде сөз түрдө ийкемдүү, тез арада тыянак чыгара турган, тез арада чечимдерди кабыл ала турган, ички сырткы дүйүл күчтөргө, сырттан келип аткан ар кандай саясий, экономикалык жактан нерселерге тез арада убада берип, ошолорго жараша мезгилдин чакырыктарына жооп бере турган маселелер камтылды десем болот. Анын үстүнө адамдын жарандардын ушул бүт бардык жактан коргоо маселелери жакшы каралган деп айтамын. Андан тышкары бул социалдык жактан өтө өнөктүү нерселер кабыл алган. Бул дүйнөдөгү ушул биз айтып келаткан минималдык камсыздандыруу боюнча ошол негизинде төлөмдөрдү, пенсияларды эң ылдыйкы эмгек акыларын ошого жеткирүү деп жазылып турат. Бул жерден чындан чын айтканда бул нерсе чечилбей турган нерсе. Өтө буга өтө азыр чынын айтканда муну карап көрсөк, бизде өзүңүздөр билесиздер, 600 000ден ашык, 700 000ге жакын пенсионерлер бар. 600 000ден ашыгыраак киши жөлөк бул алат. Айлыктын акы тепкичинде бар айткан өтө төмөнкүлөрү. Алар дагы бир иштеп жаткан кишилердин бир 30%га чейин түшүшү мүмкүн. Ошондуктан мындайын айтканда миллиондон ашыгыраак кишиге минималдык жашоо шартына керектүү каражаттарды берүү өтө кыйын болуп калат. 5385 000 сом деген бул жогору чын эле каалообу же каалоо эмеспи? Бирок бул конституцияда жазылып турат. Эгер президент мыйзамды конституцияны бузса, аткарбаса, ага импичмент жарыялоого ишеним көрсөтпө толугу менен мыйзамда көрсөтүлүп турат. Ошондуктан бул жердеги айтып келаткандагы бир нерсени башында айтып кетилем, бул жердеги мен айтып келатканда эң негизги серче шайлоолор, референдумдар жалпы бирдей тең жана тикелей шайлоо укугунун негизинде жашуун добуш берүү менен өткөрүлөт. Кыргыз Республикасы 18 жашка жарандардын шайлоо укугуна ээ болот дегенди, эгер чын эле ушул шайлоо кодексин шайкеш кылып конституцияга алып келсе, анда толугу менен болот эле. Партиялык шайлоо дегенде кандай шайлоо болгонун биз көрүп атабыз. Бул жеке кишинин шайлоосу болуп атат. Эми бул жерде айтылып келатканда, президенттин айтканда, азыркы шайланган жогорку кеңештин башка каалоолорду айтканда, мажоритардыктар бир мандаттуу болот деген сөздөр айтылган. Бирок азыр тилекке каршы угуп атасыздар. Бул жөнүндө азыр талкуулар жүрүп атат. Ал жерде болсо 90 депутат болот дегенде 30 депутатка азайтты, анын 45 болот дегендей сөз болуп атат. Кайра 35, 55, 35 болот дегендей сөз болуп атат. Бир мандаттык деген сөз болуп жатат. Ошондуктан кандай кылганда дагы бул жердеги шайлоочулардын шайлоо укугун толугу менен биз калтырышыбыз керек. Биз азыр шайлоочулардын шайлануу буга чейинки шайлануу укугун жокко чыгардык. Эгер ал партиянын мүчөсү болсо, шайлануу укугу жок.
шайлоочу катары шайлоого барганда өзүнүн каалаган партиясын, ошонун каалаган жактоо мамлекеттин өнүгүү системасы жок болсо, шайлоого дагы анын укугун жок кылып атышат да. Ошондуктан бул жердеги нерсенин баарын айтып кетти. Мынау жаңы конституцияда эми эскини айтпай коелу, мүчүлүштөр көп. Парламенттик шайлоо деген менен ал парламенттик шайлоонун жыты дагы болгон жок. Биз айтылгандай эле президенттик башкаруу келет да. Кээде гана учурунда жогорку кеңеш өз укуктарын колдонуп, керек учурда өзүнө же бир чечүүчү, же бир кызыкчылыктар үчүн партиянын ошол кезден дагы парламенттик шайлоо укуктарын биз жолго алабыз. Биздин ушундай толук укуктарыбыз бар деп айтылат. Мына жердеги бир нерсени окуп кетейин. Бул жердеги биринчи бөлүмдөгү экинчи берененин 6 пунктунда. Жок, 3 беренесинде, биринчинин. Бүткүл эл тарабынан шайланган президент жана жогорку кеңеш өкүл болгон жана камсылган элдик бийлиги үстөмдүгү деп атат бул жерде. Негизделет деп атат. А биз сот бийлигин кайда калтырып атабыз? Президент дагы аткаруу бийлигинин башында турган, мыйзам чыгарып турган жогорку кеңеш дагы кабыл алган мыйзамдардын чегинде. Анау мыйзам үстөмдүгү менен өз иш аракетин алып барат. Ошондуктан бул жерде сот бийлигин калтырып коюп атышат. Бул жерде айтканда, дүйнөдөгү бүт бардык нерсени айтканда, биз бүт бардык демократпыз дегендер, башкаларыбыз баарыбыз айтып келет, дүйнө жүзүндө айтып турат. Тең салмактуу, бири-бирине абсолюттуу көз карандысыз, шайлоо негизинде келгенде 3 бийликтин бутагынан турат деп турат. Бул жерде мыйзам чыгаруу, аткаруу бийлиги, сот бийлиги. А сот бийлигин бул жерде калтырып коюп атабыз. Ошондуктан бул жердеги айтканда дүйнө жүзүндөгү бул конституциялардын негизинде айтылып келгенде 3 бийликтин бутагы бири-бирине көз карандысыз абсолюттук түрдө. Тең салмактуу шайлоо негизинде ыйгарым укуктары реалдуу бөлүнүү менен гана иштелет деп турат. Экинчи жагынан айтат, алар бирин-бирин баспастан толуктап, ырааттуу иш алып баруу керек деп турат. А бул жерде айтканда сот системасын шайлоодо мүчүлүштөр кетип жатат. Себеп дегенде сот адилеттүүлүгүн тандоо боюнча комиссияны жогорку кеңеш менен аткаруу бийлигинен президент түзүп атат. Бул жерден сотту шайлоодо булардын үстөмдүгү болуп атат. Экинчи онан соттук кеңеш түзөт сотторду кетирүү боюнча. Бул соттук кеңештиндеги кызык нерсе болуп, соттук кеңешти дагы түзгөндө аткаруу бийлиги менен президент башында турган жогорку кеңеш түзүп атат. Бул жерде соттун дагы канткенде дагы көз карандысыздыгы жокко чыгып атат. Үчүнчү жагы турат бул жерден. Сот кеңеши райондук, областтык сотторду сунуштайт деп турат. Бул жерде коррупция бири-бирине болгон жөлөктүк болуп кетпейби деген дагы чоң кооптонуу менде пайда болуп жатат. Эгер бардыгы эл менен шайланса, анда элдик комиссия түзүш керек болчу. Элдик комиссия ошол жерден сот адилеттүүлүгү тандоо боюнча дагы комиссияны жетектеш керек, андан сот кеңешинде чечиш керек. Ошол эле комиссия соттордун ыйгарым укугун жокко чыгаруу боюнча дагы ошолор болгондо толугу менен элдик шайлоо болуп, 3 бутактын бийлиги бири-бирине шайкеш болуп келмек деген абдан чоң маселе каралып жатат. Ушуну караш керек эле. Агай, кечиресиз, азыр бизде жогоруда айткан аларча резиденциясында болгон иш-чарадан кабарчыбыз даярдаган материал бар эле, ошону көрүп алсак, андан кийин талкуубузду улантабыз. Иш-чара жыйын өткөн залга ардактуу караулдун жоокерлери мамлекеттик туу жана конституцияны салтанаттуу алып киргени менен башталды. Андан кийин дароо эле президент Садыр Жапаров кирип келди. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы берген маалыматка ылайык, референдумга добуш бере ала тургандардын тизмесине 3.600.000ден ашуун жаран кирип, анын 36%дан ашыгы катышкан. Добуш бергендердин 80%га жакыны конституциянын жаңы долбоорун колдосо, калган 13%дан ашыгы каршы добуш берген. Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы кабыл алынды деп таанылсын. Ушул токтом Кыргыз Республикасынын президентине жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине жиберилсин. Ушул токтом Эркин-Тоо газетасына жана Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын расмий сайтына жарыялансын. БШК төрайымы Нуржан Шайылдабекова токтом менен тааныштырып бүткөн соң, жаңы конституцияга өлкө башчы кол койду.
Президент элге кайрылуусун Баткенде тажик аскерлеринин кол салуусунда курман болгондорду 1 мүнөттүк эскерүү менен баштады. Садыр Жапаров чек арадагы окуяга кайрылып, Кыргызстандын аймактык бүтүндүгүнө кол салуу аракети болгонун белгиледи. Өлкө башчы кыргызстандыктарды Конституция күнү менен куттуктады. Ал өз сөзүндө өлкөнүн эгемен тарыхында баш мыйзам бир канча жолу өзгөргөнүн, жаңы Конституция учурдун талабына жооп берерин белгиледи. Бүгүнкү кабыл алынган Конституцияга ылайык кадр саясатынын эффективдүү болуусу үчүн жана мамлекеттик кызматкерлерге социалдык пакеттердин каралышын эске алуу менен келечек программасын иштеп чыгып, жакын арада сунуштоону тапшырды. Кыска мөөнөттүн ичинде жалпы мамлекеттик аппараттын ишин кайра карап, түп тамырынан бери реформалап, кесипкөй жана коомдун кызыкчылыктары үчүн кызмат кылууга ылайыкталган аткаруу бийлигинин системасынын жаңы моделин курабыз. Президент өз сөзүндө өлкөдөгү маданий, экономикалык жана коопсуздук маселелерине токтолуп, анын чечүү жолдорун айтты. Садыр Жапаров жакын арада өнүгүү жолуна түшөбүз деп ишендирди. Айрым депутаттардын айтымында жаңы Конституция өлкөнүн өнүгүүсүнө жардам берсе жакшы болмок. Бирок бул баш мыйзамдагы өзгөртүүлөргө дуушар болушу мүмкүн. Эл өкүлдөрү билдиргендей, жаңы баш мыйзамда бир катар кемчиликтерге жол берилген. Мисалы, азыр мыйзамды долбоорду ким сунушталат? 7 орган сунуштайт, 7 субъект сунушталат да. Анан дагы бир топ каталар бул ошол эле өкмөттүн кабинет министринин төрагасы. Ал биринчиден администрациянын президент катары жетекчиси катары бекитилет, анан еще барып жогорку кеңешке макулдугун алат экен. Бул да ката да. Менимче буларды бүт баарын көрүп, анын биз дагы ошол өзгөрүүлөргө келебиз да. Анын өзү президент түшүнүп калат да, мен бүт баарына жооп бере албайт экенмин деп. Конституциялык кеңешменин мүчөсү профессор Чолпонкул Арабаев жаңы баш мыйзам мамлекеттин өнүгүүсүндө бир топ жетишкендиктерди алып келерине ишенет. Анткени жаңы баш мыйзам мурдагыларга салыштырмалуу элдин каалоосун, сунуштарын эске алуу менен өлкөнүн тарыхында биринчи жолу кыргыз тилинде жазылган. Биздин конституциядагы эл аралык укукка, эл аралык стандартка жооп бере турган конституция болду. Албетте кыргыз элинин улуттук өзгөчөлүгүн, салт санаасын, географиялык жайгашкан шарттын эске алуу менен жасалган конституция болду. Биринчи жолу кыргыз тилинде. Анан көптөгөн жаңы институттар кирди. Биринчи кезекте кыргыз эли жактырган референдум тандоосу боюнча баш мыйзамда Кыргызстанда башкаруу формасы аныкталды. Бул президенттик башкаруу формасы. Мурдагы премьер-министр Апаз Жумагуловдун айтымында мамлекеттин жана элдин тагдыры үчүн жаңы конституциянын мааниси чоң. Бул баш мыйзам тарыхтын жаңы баракчасы. Анын ишке киришин жаңы замандын башталуусу менен салыштырса болорун мурдагы өкмөт башчы билдирди. Жаңы замандан биз абдан көпчүлүктү күтөбүз. Көп нерселерди күтөбүз. Биринчи жакын аранын ичинде элдин турмушун оңдоо, элдин иш менен камсыз кылуусу, элдин тагдырын, келечегин тагдырын, жаштардын, карыялардын, ким болсун, ушулардын тагдырына абдан чоң таасирин тийгизе турган документ деп ойлойм. Ушул убактарда кайрылуу, ушул абдан кыйын убактарда кайрылуу болуп атат. Кыргызстандын эгемен тарыхындагы конституциясын 1993 жылы 5 майда легендарлуу парламент кабыл алган. Ошондон бери бул күн белгиленип келет. 30 жыл ичинде баш мыйзам бир канча жолу өзгөртүлүп, соңку референдум ушул жылдын 11 апрелинде өткөн. Максат Леспеков, Урмат Мамбеталиев, 5 канал. Орда белгиленгендей, мына биринчи конституция кабыл алынгандан бери 10-чу ирет баш мыйзамга өзгөртүү киргизилип атат да. 2010 жылдагы эле конституцияны ала турган болсок, баягы ошол конституцияны иштеп чыккандар либералдык, демократиялык коомду даңазалаган, парламентаризмге багытталган баш мыйзам деп айтты эле, бирок тилекке каршы анын аягы келип, мына туташ кризиске кептеди өлкөнү деген бир жыйынтыкка келип атабыз да. Бүгүнкү күндөчү негизи эле ушул баш мыйзамдын кайра өзгөртүлүшүнө эмне себеп болот? Анын баягы идеалдуу же мындай талапка ылайык жазылбагандыгы же аны ишке ашыруудагы каталарбы? Эми дүйнө жүзүндөгү айтып келгендей бир тажрыйбаны айтып кетсем да, мен дүйнө жүзүндө эки гана башкаруу системасы бар. Бул конституциялык монархия, республикалык башкаруу. Республикалык башкарууда президенттик башкаруу, парламенттик башкаруу же аралаш башкаруу деп коет. Аралаш башкарууга бул бизге окшоп кеткен нерсе, бул Франция мамлекети. Ошондуктан азыр биз кандай болгондагы Америкалык системага келдик десек туура болот. Ал жердеги президенттик башкаруу системасы бар. Ошол негизинде. Бирок ал жерде бардык жерде мен жанагындай айтып кеткендей, үч бутактын бийлиги тең салмактуу.
Бул жерде дагы азыр айтып кеткенде айтып атпайбы, баардыгы эле ушундай деп атат. Чынын айтканда аткаруу бийлиги эки баштуу, аткаруу бийлиги бир баштуу болду. Бул жоопкерчиликтүү болот. Бул абдан жакшы нерсе. Ийкемдүү болуш керек. Жанатан бери айтып келейтем баардыгына тез өзгөрүүлөр кабыл алып, элдин мүдөөсү менен дайыма эл менен тыгыз иштей турган жогорку кеңешке караганда дагы бул аткаруу бийлиги. Эмне дегенде биринчи жергиликтүү айыл өкмөтү, райондук бийлик, областтык, андан кийин келетип туруп аткаруу бийлигине келет дагы. Баардык маселелер эмнеден чыгат? Мыйзам ченемин тезирээк кабыл алуу, канткенде оңолуп кетүү экономиканы кандай оңдуу дегенде. Буга чейин президент эч нерсеге жоопкерчилиги жок болчу. Азыркыда бул жерде президенттин жоопкерчилиги жазылып турат. Ошондуктан бул жерде дагы жоопкерчилик деп айтылып турат, бирок кантсенде да кыя айтылып калган. Бирок бул баардыгы менен кабинет министрдин толугу менен жооп берет деп турат, ошолордун жетишкендиктерин, жетишпегендиктери турат. Мен айтып келатканда бул жердегилердин эң негизги бул конституциядагы жакшы нерселерди айтып кетейин деп келатканым бул жердеги. Мен азыр айттым, үч бутактын бийлиги мындай болуп калыптыр дедим. Мен азыр келип келетип алып кетип кетебиз. Мына жердеги саясий укуктарды, экономикалык жана социалдык укуктар деген негизиндеги биздин айтып келгенде 44-беренеде дагы бир жолу тактап айтып коеюн. Пенсия, социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимум өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлинде камсыз деп турат. Бул жердеги абдан жакшы көрсөтмө болгон. Себеп дегенде чын эле пенсиялар, аз айлык алгандар, жөлөк пулдар чын эле ушуга көтөрүлсө, кыргыз элинин социалдык укуктары абдан жакшы корголуп, чын эле социалдык мамлекет болобуз дейбиз. Андан бери келе айтканда бул жердеги түшүнүктүү кылып айтып кетейин. 3-бөлүмдө мамлекеттик бийлик органдарында Кыргыз Республиканын президенти деп турат. Министрлер кабинетинин төрагасын, арын орун басарларын, башка мүчөлөрүн жогорку кеңештин макулдугу менен дайындайт деп турат. Мен ойлойт элем бул жерде дайындайт дегенде жогорку кеңешке канткенде дагы президенттин көз карандысыздык болуп калып атат, көз каранды болуп калып атат. Бул жерде айтыш керек эле, кабинет министрдин структурасын сунуштайт, аны жогорку кеңеш жактырат десек, бул жерден толугу менен президент өзү коюп, өзү толугу менен канткенде дагы кабинет министрлерinin төрагасы ал ошондой эле президент администрациясынын жетекчи болуп жатат. Ошол жерден келе айткандан кийин баардык жана жогорку кеңешке жыл сайын өзүнүн ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат берет деп турат. Бул жердеги бир нерсе, экинчи жагынан ошол эле кабинет министр бюджетти бекитет, бюджет боюнча отчет берет деп турат. Жогорку кеңештин абдан бул жердеги чоң укуктар болуп атат. Мен судьялары жана кичине айтып кеттим эле, сот адилеттик иштери боюнча кеңештин сунушу менен Конституциялык соттун, жогорку соттун судьяларынын кызмат ордуна шайлоо үчүн талапкерлер жогорку кеңеш сунуштайт деп турат. Мына ушул жердегилердин айтып келе айтканда, сот адилеттик иштери боюнча дегенди, бул чын эле айтканда жогорку кеңеш менен аткаруу бийлиги президенттин башындагылар шайлап атат. Соттук судьялар кеңешинде булар ошол жерден соттун канткенде дагы бул жердеги көз каранды кылып атат. Эми бул жердеги баардыгын айтып келгенде, мына өзүңүздөр карап турсаңыздар, президент жогорку кеңештин макулдугу менен баш прокурор шайлайт. Банктын төрагасын шайлайт. Шайлоо референдум өткөрүү боюнча борду комиссиясын, эсептөө палатасын бүт баардыгын жогорку кеңештин макулдугу менен шайлайт. Жогорку кеңештин макулдугусу жок шайлай албайт. Бул жерде президенттин ыйгарым укугунда жогорку кеңешти тарката алат деген сунуш жок бул жерде. Ошондуктан канткенде дагы бул жердеги тең салмактуулук көрүнүп турат. Бул жердегилердин эң кызыгы бул жердеги ушул президенттин ыйгарым укуктарында көрүп койгондо айтып турат. Президент кызматтан чектетилгенден кийин жазык жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн дегенде айтып турат. Президент төмөнкү негиздердин 73-беренеде кызматтан четтетилиши мүмкүн деп турат. Конституциялык жана мыйзамдарды бузгандык үчүн. Мыйзамдарды бузгарылбайт дегенде бул аткарылбаганда боюнча жогорку кеңештин толук ыйгарым укугу болот президентке ишеним көрсөтпөй импичмент жарыялоого. Мына эң негизги нерсени жогорку кеңеш азыр айтып атат. Президенти супер полномочиясы болду дегенде эки негизги себеп турат. Жогорку кеңештин макулдугусу бир нерсени шайлай албайт бул. Эгер жогорку кеңеш каршы болсо президент кандидатурасы шайлоого толук акысы бар. Кандай болгондагы. Мына жерден айтып атам. Ушул жерден өтө кооптуу болуп калган биздики. Эгер өтө жогорку кеңеш болсо, бийлик бутактарынын артына тирешүү болуп калса, мыйзам ченемдүүлүгү азыр социалдык, экономикалык кыйынчылык болуп турганда саясий, мына азыр биз айткандай пандемия деген апат келип турган кезде көп мыйзам ченемдүүлүктөр аткарылбай калышы мүмкүн. Анда жогорку кеңеш ишеним көрсөтпө деген бул дагы бир социалдык жактан, саясий жактан стабилдүүлүккө алып барбашы мүмкүн болуп калып жатат. Ошондуктан бул жерде караш керек. Ушу бийлик бутактары жөнүндө сөз болгондо дагы бир институт кирбедиби бизде, элдик курултай институту. Бүгүнкү күндүн талабы беле бул нерсе? Мен ойлойт элем, бул жерден элдик курултай деген маселе кирди. Бул жерде алар кандай коомдук гана болуп калып атат. Эгер биз чын айтканда бүгүн президент ошону түшүндүп, мен сунуштаганда айттым эле.
элдик курултай деген бул жогорку палата негизинде сессиялык түрдө иштеген бүт бардык бийлик бутактарынан ошондой эле органдардан отчет ала турган деген бул президент дагы жогорку кеңештин ишмердүүлүгүн соттагы ишмердүүлүгүн соттордо эгер ошол кезде мен сунуштаганмын элдик курултай шайлаш керек деп бул институт деп туруп бул жогорку палата дегенде болуп коет ошондой эле прокурордун отчетун прокурор дагы дайындайт улуттук банкы да дайындайт шайлоо комиссиясын эсептөө палатасын дагы дайындайт деген деп сунуштаган ошондо түздөн түз прокуратура дагы улуттук банк дагы эсептөө палатасы дагы шайлоо комиссиясы дагы президентке жогорку кеңешке көз карандысыз болуп калмак баардык отчет бергенде ушундай болот дегенде бүгүнкү кайрылуусунда президент толуктап кетти мен кайрылганда элдик курултайга жылдык отчет берүү жөнүндө оюм бар деп айтып кетти ошол дагы бул абдан жакшы нерсеге жеткирет деген мыйзам бар чынын айтканда бул жерден азыр коомчулук деп койдук ал кандай шайланат эмне болот конституциялык мыйзам ченемдүүлүгү деп койдук бул жердеги карама каршылык болот эле ошол жердеги чын эле элдик курултай баардыгын баштайт баарын отчет алат деп койсок эч кандай нерсе болмок эмес бул жердеги чынын айтканда көз карандысыз бүткүл элдик шайлоо менен президент шайланат жогорку кеңеш шайланат жогорку кеңешти элдик курултай шайлаганда үч бийликтин бутагы бири бирине көрүп кызганышыбыз кандай мыйзам ченемдүүлүк кабыл алса ошондой мыйзам ченемдүүлүгү кете бермек мына жердеги мен силерге айтып кетейин эми бул президенттик деп койгондон кийин биринчи президентти айтып атабыз мына көрдүңүздөрбү министрлик комитет төрагасынын орун басарларын министрлерди жогорку кеңеш макулдугу менен шайланат деп атат бул жерден канткенде дагы президенттин ыйгарым укуктугуна көз каранды кылып атат бул жерден структурасын бекитет десек абдан жакшы болмок калганын өзү дайындап жоопкерчилигин алмак жогорку кеңештей мына жерден экинчи главада жогорку Кыргыз Республикасынын мыйзам чыгаруу бийлиги деп турат 76 берененин экинчи пунктун карасаңар жогорку кеңеш 90 депутаттан турат жана 5 жылдык мөөнөткө шайланат биз жогорку кеңеш шайлайт экенбиз бул жерде кандай ката кетирип койду билбейм биз депутаттарды шайлап депутаттар жогорку кеңеш түзөт деген нерсе айтылыш керек бул эме лингвистикалык эмес муну канча шайлоодон канчадан өттү мен лингвистикалык эмес бул юридикалык жактан туура эмес ошол жердеги биз ушунчалык укмуш доктор науктар бар дегенбиз биз ошол жердеги сунуштарды айтсак кабыл албай чекелетип биз укмушпуз деген мына жердеги ушундай катачылыктарды айтып келип айырмасы өзүңдөр ойлойсуңар баардык буга чейин алып кеткен дүйнө жүзүндө депутаттар шайлайт алар жогорку кеңеш түзөт деп турат а бул жерде жогорку кеңеш шайлайт экенбиз бул туура эмес нерсе кандай болгон күндө дагы баягы баш мыйзамга кол коюлду өзүңүз айткандай баягы өткөн мезгилде жаңы баш мыйзамды кабыл алып отурабыз мына эми мындан аркы кадамдар кандай болуш керек мына чек ара маселеси турат өзүңүз айткандай пандемия маселеси өлкө мындай кыйын учурда кыйын социалдык саясий жактан кыйын акыбал турат кыйын акыбалда бул жерден дагы бир жакшы нерсени айтып кетейин деп атам депутаттарга буга чейин депутаттын мандатын чакырып алат деген жок эле чакыртып алат дегенди бул жерге кирип атат эгер депутат чын эле иштей албаса шайлоочуларды чакырып алуу керек анда сөзсүз түрдө шайлоочулар кандай болот мажоритардык түрдө болуш керек анда ошондо гана чакыртып алынат дайындалган такталган туруп экинчи жагынан бул жердеги жогорку кеңештерге абдан жакшы болуп калды азыр жогорку кеңеш депутаттарынын кол тийбеси жок болуп макулдугу жок эле жогорку кеңештин камабга алып атышпайбы жазык мына бул жерде жазылып турат жогорку кеңеш депутаттар жалпы саны көпчүлүгүн макулдануу менен гана жазык жоопкерчиликке тартууга жол берилет эгер ошол жазык жасаган жеринде кармалбаса деп турат бизде кийинкилер үчүн дагы азыр жооп берип атат да ушул жерде айтып келгендеги нерселерди мен айтып туруп анан акырында сиз айткан суроолорго мен толуктап жооп берип кетейин деп атам да кыскачараак агай биздин убактыбыз азайып турат мына конституциялык белгиленген тартипте ушул конституцияга өзгөртүүлөр толуктоолорду жогорку кеңеш киргизет мыйзамдарды расмий чечмелөөгө алдык буга чейин мыйзамды эч ким чечмелей албайт болчу ошондуктан дайыма конституция өзгөрбөйт эмне болуп атат деген нерселерди айтып эле министрлер комитетинин төрагасынын орун басарларын министрлик комитетинин мүчөлөрүн дайындоого макулдук берет деп турабыз бул жерден экинчи жагынан президент өз демилгеси менен министрлик комитетинин иштеп жаткан курамын же мүчөсүн кызматтан кетирүүгө укуктуу деп атабыз бул жердеги дагы карама каршылыкты жазылып койгон ошондуктан структурасын түзүп бергенден кийин президент өзү дайындап милдетин аткара албаса аткаруу бийлигин жооп бергенден кийин өзү министрлерди кетирген кабинет министрин кетиргенде кабинет министринин төрагасын президент администрациясын кетирип дайындоого толук укуктуу болуп калмак деген бар да ошондуктан эле президенттик референдум өткөрүү жөнүндөгү сунуш киргизилет деп жогорку кеңеште айтылып турат бул толугу менен жасап кете албайт ошондуктан мен айта тургайым нерселерим мына жогорку кеңештин сунуштамасы боюнча жогорку кеңеш депутаттарынын жалпы саны жарымынан кем эмес добуш менен башкы прокурорго дайындоого бошотууга жана
макулдук берилет деп турат. А биз кайра прокурорду бошотуудагы карама каршылыктар болуп атат. Агай, сөзүңүздү жыйынтыктасаңыз, анткени бизде убактыбыз Мен өтө анда аз калды. бир нерсени айтып кетейин деп жатам. Бул жердеги нерселерди айткандагы азыркы кабылган конституцияда көп өзгөрүүлөр, толуктоолор бар. Мен негизгисин айтып кеттим. Президенттин толук супер полномочиясы дегенде укуктары бар деген карыктоонго мен жок нерсе. Жогорку кеңеш күчтүү келсе президент аткарылып аткан указдарындагы жокко чыгарып коюуга толук мыйзам ченемдүү укуктар бар. Президенттин мына жазылган боюнча бүт бардык жагынан мыйзамдарды бузса дагы жоопкерчилик тартат, кийинки конституцияны гана эмес деп турат. Жогорку кеңештин болсо өтө ыйгарым укуктар ошол бойдон калган. Булар бир гана дайындоого гана мүмкүнчүлүгү жок болуп, азыр талаштар түшүп жатат. Сот бийлигин дагы. Мен бул жердеги айтып кете турган нерсе, эгер партиялык шайлоолор дагы эле ошондой болсо, мамлекеттик бийликти узурпациялоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Кандай болгонсо дагы коалициялык көпчүлүк чечимдерди кабыл алып аткарууга мүмкүнчүлүк бар. Рахмат. Анан эң акыркы айтып кете турган нерсем бул сот, прокуратура, укук коргоо органдарынын мыйзамга туура эмес чечимдерди кабыл алгандыктары үчүн жоопкерчиликтерин конституцияга сунуштасак жарылбай калды. Булардын административдик, укуктук, моралдык, материалдык жактан сөз түрдө конституция негизинде жооп берсе, биз ушул кабыл алып аткан конституция кыргыз элине жакшы деп кетүүгө мүмкүнчүлүк болот. Мына азыр алынган конституциянын канчалык сынгалган менен, абдан дыкаттык менен жакшылап карап көрсөк, бул конституция иштеп кетүүгө толук тең салмактуулук негизинде болуп атат. Ошондуктан мына азыр социалдык жактан дагы кандай болгондо дагы азыр жогорку кеңеш алып келип, мына Баткендеги болгон окуялар, башка окуяларга жоопкерчиликти аткаруу бийлигине коет. Ошондуктан аткаруу бийлиги канткенде дагы күчтүүрөөк болуп, ийкемдүү чечим кабыл алып, алга жүрүштүү кыла ала турган укукту бергенибиз, буну мен туура деп ойлойм. Жогорку кеңеш бул мыйзам ченемдиктен алганга чейин 6 айга 1 жылга чейин өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ушул чечкиндүү түрдө президент өзүнүн укугу менен, өзүнүн жарлыктары менен чечилбей аткан маселелерди чечип кетүү боюнча социалдык, саясий, экономикалык кызыкчылыктарды, кыйынчылыктарды, ушул дүйнө чакырыктарын тез аткарып кетүүгө аткаруу бийлигине мүмкүнчүлүк түздүк десек болот, бирок жарым жартылай. Рахмат агай, абдан жакшы чечмелеп бердиңиз. Студиябызга келип, жакшы маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен учурда программасын жыйынтыктайбыз. Кечиңиз көңүлдүү болсун.